Арыбаңыздар уюткулуулуу журт, кадырман эл жакшылары. Айкел студиясы кезектеги чыгарылышы менен назарыңыздарда. Бүгүн биз сиздерге Манас темасына кайрылган Кыргыз Республикасынын эмгек сіңірген архитектору, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, акын жана архитектор, жазуучу, коомдук ишмер, публицист Солтобаев Асылбек Молдошевичтин Манас темасына кайрылган эмгектери жөнүндө сөз кылабыз. Белгилүү архитектор Кыргыз улуттук Манас ордо комплексинин башкы кен планын чийүү менен бирге Манас темасына бир нече ирет кайрылган. Атап айта турган болсок, Манас Чыңгыз Улуу Мурас Кош жылдыз, Манас шаңы, Манасчыга бир ыргак мотиви, Айкөлү Манас айкели, Манас Чыңгыз Кош тамгасы, Манас композициясы, Манас аалам аталышындагы Айкөл атабызга тиешелүү болгон бир канча эмгектерди жараткан. Өтөлгөлүү өмүрү, байсалдуу баскан изи жөнүндө бүгүн агайын өзү менен Айкөл студиясында кенен маек кылганы турабыз. Анда эмес агай, биздин студиябызга куш келипсиз. Манас темасына кайрылган Кыргыздын саналуу азаматтарынын, эл жакшыларынын, улуттун алтын улуктарынын бирисиз. Манас темасы өзүндө айткандай, арсыздарга токтолбой азамат эрге конгон сөз дегендей, бул улуу дүйнөгө деги эле Манас темасына кандайча келип калдыңыз? Сиздин Манас ааламына кайрылып калышыңызга эмне себеп болду? Талаш Манас атабыздын борборуда. Ошол тема өзү эле айтып атпайбы? Мен Манастын кулунумун дегендей бир менде бир түшүнүк пайда болгон да бала чактан бери. Анан кийин эң биринчи неме чыгармам тема Манас жөнүндө темам неме болду? Бир жакшынакай обон келди да, Марс сыяктуучу. Анан ошону Марс кандай болушу керек деп анан кийин Манастын темасы болсун деп туруп, ошолорду жазып баштагам да. Жазып баштагандан кийин Булар пландан тышкары болуп аткан окуялар. Мен өзүм көкүрөгүмөн чыгып атпайбы? Анан текстин да өзүм жаздым. Анан балдарга ырдатып көрсөм, ой окулуктуу жакшы экен, тигиндей мындай, сен кичине ошону кичине өркүндөтпөйсүңбү, эме кылбайсыңбы, популярный кылбайсыңбы дейди. Анан филармонияга келдим. Филармонияга келсем, жанагы художественный көркөм совет бар экен да. 6 киши чогуу отуруптур көрсөм. Анан кийин кана деп анан кийин мен магнитофонго жаздырып келгем да, бир бала жакшынакай балага ырдатып туруп. Анан кабыл алды репертуарга. Ошондо жанагы Манастын маршы деп жазгам. Манастын шаңы деп эле коелучу деди. Анан 5,5 жыл Кубанычбек Ашалиев бейишке өтүп кетпедиби? Ошол аткарып жүрдү. Бирок тиги Манас деген теманы мен ошол Жон Арык деген айылдан болгом да. Таш арыкта комуш эле айыл. Манас ордобуз бар. Ошол жака барып жүрчүбүз. Илгертен кичинекей чыбыттай бала кезде жанагы реконструкция жасай элек болчу. Биз эме жанагы болгону тиги дубалдагы көгүлгөн плиткалар менен топурагын жеп жүргөнбүз кичинекейибизде. Ошол жерден чоңойгонмун эмесинен. Демек сиздин балалык Манас теманын меники болгондо кимдики болмок эле? Ошо. Балалыгыңызда Манас темасында тем более неме кен колду биздин аталарыбыз мал бакчыда. Кен кол аркылуу өтөбүз, муну сөзсүз кайрылабыз да. Анан агай, сиздин эмгектериңизде Манас Чыңгыз Кош тамгасы, Айкөл Манас айкели, мен билгенден Айкөл Манас айкели кадимки Манас ордодогу, Манас табыздын ортодогу чоң айкели. Ошону жасагансыз. Кош жылдыз, Манас шаңы, Манасчыга бир ыргак деген Манас композицияларын алыпсыз. Анан эң таң калыштуусу, көрөрман журтуна деле бир кызык болуш керек. Мынагу Манас ааламынын модели деп чийген чиймеңиз жөнүндө айтып берсеңиз агай. Бул мындай болду. Мен мындай жанагы продолжение Евклидовой геометрии деп начало деп туруп. Научно-популярный, илимий популярдуу бир китеп жазып койбодумбу былтыр. Анан бу жерде, значит, ошол геометриядан баштап архитектура, физика, химия, биологияга чейин мен өзүмдүн оюму камтыдым. Камтып карап көрсөм, значит, биринен бири улашат, билешет.
Анан кийин бири-бирине абдан байланыштуу болушат экен да. Мисалы геометрия, физика, архитектура мейкиндик менен иштешет да. Мейкиндикти кантип тиги кыскартабызбы, узартабызбы, ошонун жемесинде кандайдыр жараткандык нерсе жаратабызбы, же эмне кылабыз маселе да. Анан кийин мындай кылдым. Архитектуранын бир эмесин, бир структурасын таап алдым да. Конструктивный. Ал жөн эле тиги көрүнгөн эле сүрөт эмес. Алар тыгыз байланышкан бир балкалардын бирдей эле узундуктагы балкаларды алдым дагы, анан кийин ошону бир структурасын таап алдым. Структурасын таап алсам, ал түбөнбөйт экен. Анан формуласын таап алдым, математический формуласын. Анан кийин ошого салып көрсөм, вообще чексиз экен. Анын аймагы чексиз экен. Дедим да, анан кийин айымыч ошону каяктан жеттим десем, көрсөм мындай экен. Мына Манас атабыздын тамгасы бар го, Семетей атабыздын да тамгасы бар. Ошолордо жанагы ааламдын сүрөтү да, жанагы үйдө карап турган. Ылдый жагы жер деп түшүнүп атабыз. Мен ошондой бир композиция таап алдым да. Бирок мен композициям абдан сложный, ката, Катаал, оор. Катаал. Жанагы Пифагордун формуласы бар эмеспи? Пифагордун теоремасы бар. Ошо сыяктуу да, бирок андан оор. Аныкы эки эле штаны деп коет, болгон эки перпендикулярный бир-эки түз сызык, анан үчүнчүсү табылып калат да, болгон эле ошол. А бу жерде болсо, оказывается, ошону колдонсом, мен любой бурчту, любой айлананы миллиардка бөлүп тастайт экен. Ошо мүмкүнчүлүк бар экен да. Ёлки-палки. Анын ичинде, допустим, ошо булар болсо бөлүнбөйт деп атышат. Бирок мындай, ошол айлананын узундугу мисалы 2 π да. А π деген иррациональный число, анын түгөнбөгөн бир бесконечный знактар деп коет. Знак кете берет. А бирок мен чечкен маселе, эгерде мен миллиардка деп коеюнчу, ар бир секциясын миллиардка бөлсөм, меники туура эмес. Абсолютный относительная погрешности деп коет. Ошондо получается 2 погрешность мен үстүн баса алып атпайм. Бул абдан кызык маселе. А так, эгерде анын бардыгын талдап, ченеп бышып антип эмесе, ошо получается, где-то бул идеальный решение. Мен айлананы 1 градуска дегеле бөлүп таштадым. Анан кийин любой бурчту миллионго бөлүп таштадым. Анан кийин жанагы квадратура круга, удвоение куба деген бар. Кыргызча кубтун 2 эсесин билинбейт экен. Анысын чечип таштадым. Квадратура круга деп коет, айлана менен бир квадраттын аянты тең болуш керек экен. Анысы кичине сложный экен. Анысын мен эквивалентный эле дедим да, ошону токтотуп койдум. Оказывается, изденген киши табат экен бирдекени. Могу акылмандар бар го, ученыйлар, илимпоздор. Алар теоретически ойлонот да, жана иррациональный болсо бөлүнбөйт да, дейт. Алар чийип көргөн эмес да. Алар практически эчтеке кылбай туруп эле теоретически деп тургандан кийин бир формулаларды же бирдекелерди эквивалентный деп туруп уруп коет экен. А эквивалентный решениелер, мен где-то 30тан ашык эквивалентный решениелерди окудум да. Энциклопедия тияктуу. Бирөө да жакын эмес. Даже Архимедтин да катасын таба албай атпайм. Ошондой, бул өзүнчө бир укмуш дүйнө экен. Изденгенчи. Анан геометриядан архитектурага өттүм, архитектурадан физикага кеттим. Мен ошо архитектураны жанагы структурамды мен изилдеп көрсөм, ал жакта 6-7 жаңы фигуралар чыгып калды. Ошол эле спиральдар, бирөө настоящий спираль болсо, экинчи
трансцендент не деп коет, терминология менен кете берет. Геликоид деп коет, дагы бирдеке деп коет. Мен керек болсо кээ бирлерин атадым кыргызча. Киргизип койдум кыргызча ат менен. Анан кийин жанагы айттым го, жанагы бир композицияны, бир структураны, бир эмени мейкиндикти мен Манас Атабызга ыйгарып койдум. Потому что мен тиги ойлоп табуучу изобретатель болуп атпаймынбы? Ооба. А ушундай кишилер акысы бар экен, ошо атап коюшкачы. Табылган фигураларгачы. Манас атанын атын алган фигура кандай болду? Мынакей жанагы көрүп атпайсызбы? Мына Ии. Мына бул мурдагы аалам мындай болгон. Бул эми ааламдын модели да негизичи. Анан кийин азыркы биз жашап аткан ааламдын эмеси модели, анан келерки ааламдын модели. Биз азыр сол левосторонний деп коет, сол менен айланып келатабыз да. Анан кызык бияка жеткенде оңго айланып кетет экенбиз. Мурда оң айланып жүрүптүрбүз. Вот. Жүрөгүбүз сол жактабы? Ооба. Жүрөгүбүз. Анан кийин азыр биздин аалам кеңейип атат, бирок басаңдап, ылдамдыгы басаңдап атат деп атат да. Ошондо биз могу экваторго жете элекпиз. Мына биздин галактика. Фридман деген бир гениальный физик болгон да, ал 3 модель сунуш бериптир. Бирөө бесконечный, чексиз. Экинчиси там эме осциллирующий деп коет, кайра мызыгып калат экен. И Эйнштейн да ошону колдонгон да, мисалчы. Дагы бирөө өзүнчө бир кызык бир модель, ал жанагы псевдосфера деп коет, Лобачевскийдин эмесине. Керек болсо мен Лобачевскийдин псевдосферасына метрика киргизип таштадым ичине. Римандын эми сферасына да, геометриясына да метрика кирип таштадым. То есть любой геометрия өздөрүнүн бир эме, мисалы Декартов система координат деп атпайсызбы? Вот. Бул Евклидке тиешелүү Декартов система. А калгандарынын өздөрүнчө системалары бар да. Мен өзүнчө геликоидальная система дегенди киргизип таштадым. Вот. Аны менен да эсептесе болот экен. Любой бир материяны, любой немени таап алса болот. Дейгиле, сызыктар менен Манас дүйнөсүнүн канчалык деңгээлде байланышы бар? Сызыктар аркылуу Манас дүйнөсүн дүйнөгө пропаганда жасаса болобу? Мынакей, мына линия жизни деп коет, өмүр жолу. Мына биздин галактиканын өмүр жолу, бу жердечи могулар. Мына бөлөк галактиканын өмүр жолдору биякта. Биякта бөлөктөр биякта. А бирок ааламды мен освоить этип атпадым, ааламды жаап атпаймынбы? Бул жерде мынтип жазылып жүрөт. Мына. Бу жерде эле. Мына орусчасын атайын тиркеп койгон, могу изобретениечи. Мына берин окусак, теория боюнча, бул биздин структура система менен ааламды жаап болот экен. Математикалык формула менен, мына формуласы. Анан Манас атабызга бербегенди кимге беребиз? А Манас деген тиги байыркы Индиянын философия, древнеиндийский деп коет. Ошо боюнча высший разум деген сөз экен. Муну каяктан таптыңыз бул аныктаманы? Философияда мифологический словарьда жүрбөйбү. Каяктан издегенде ошо изделүүгө караса болот. Дагы бир 3-4 китебим бар ошо мифологияларга тиешелүү. Гректердики, тиги. Гректердики мен тиги бияка даже тиркеп койгом. Бу жерде жана ырлар жүрбөйбү жазылып. Ошол ырларда жанагы Одиссейдин эмесин, путешествиесин жазып атпаймынбы даже. Короче, мондай да, бир өзүнчө бир кызык дүйнө да. Кайсысын айтабыз. Короче, мен дүйнөдө эме кандай эме болсо, жана мифологический словарьда баардыгы жазылган. Анан Манас деген теманы, Манас деген вообще бир
өзүнчө бир ыйык кандайдыр бир действительно аяндай болуп эметилет да. Көрө алдыңызбы ушулардын баарын чийип тартып жүргөндө Манастан өзүң көрүп ошол жөнүндө бир аян алып түш көргөн процесстер болдубу? Ончо болду. Эстелигин кантип жасадыңыз? Өзүңүздүн эле чыгармачылыгыңыз мененби? Эстелигимде болду. Мен 3 вариант бергем да. Жок, кызбай бир эме мага чейин ошол жерге эстелик куралы тигүү деп архитекторлорго задание берилиптир. Анда мен тиги университетте иштеп аткан мугалиммин. Анан бир күнү кечинде келиптир жанагы главный эме архитектуранын башчысы. Аксылбек мырза эме ушундай эртең коллегия болгон жатат. Чийип бере салыңыз. Чийип бериңиз. Эмне болду? Ушундай эстелик курган жатабыз. Ай, апас, уктабай туруп 3 вариант жасадым да. Эртең менен 9-та бардым. Үчөөндө көргөзсөм, значит, могу немени албадыбы. Мурда Герцендин эмесине элдин баардыгы көнүп калган. Жанагындай образына. Ушуну эле алалычы деди. Мен бөлөкчө кылайын дегем. Бөлөк варианттарыңыз каяктасыз? Бүгүн барбы ошолор? Болгон эскиздерде. Не болду? Элге көрсөтпөйт белек дейм. Эме болор иш болуп кетти. Манас атабыздын айкелин, деги эле Манас ордонун ген планын кайра өзгөртүү мүмкүнчүлүгү келе турган болсо, эмнелерди кошуп, кандай нерселер менен өзгөртөт элеңиз? Мындай болуп атат азыр. Могу Министерство культура менен биздин обл администрация экөө ыркташа албай атат. Мына азыркы эле көйгөй, бүгүнкү көйгөй. Быйыл бир топ каражат берилет деген немис уккам. Анан кийин бизди чакырып алып, эмне кылалы, эмне коелу деген маселе коюлган. Анан мен эң биринчи генеральный планды эскизин жасап бердим. Бир эскизин жаратпай ишташты, экинчисин дагы карашты, антип интип ушул убакка чейин мына бул маселеде тиги өткөн жылы күзүндө башталган да. Азыр жаз келип калды. Кыбыраган эме жок. Кыбыраган жумуш жок. Проект жасаш оңой эмес да. Проект дегенде биринчи жер берилет, анан бир документтер жасалат, там решение токтом-поктом, анан кийин эскизный проект утвердителет, бекитилет. Анан кийин рабочий чертежи деген Манас табыздын айкелин өзгөртө турган болсо, кандай кылып жасайт элеңиз кыялыңызда? Манас момундай турушу керек деген оюңуз барбы? Жок, мындай да. Мен ошол моментте мындай кылдым. Бир 30-тай дүйнөдө монументалдуу, значит, колонналардын образдарын издедим. 30-тайын таптым. Ака-жака деп өзүм интернет билбейм да. Ар кандай эме таптым, анан салыштырдым. Салыштырсам, значит, ошол жанагы гректердин Дарийский ордер деп коет. Эң солидный ордер да, балбан. Калгандары тиги декоративный ананда. Анан ошондой эле болсунбу деп ойлондум. Бирок мындай экен да. Жалгыз жарым жүргөн, анан өзүм своим сакварис деп коет го. Жалгыз киши кыйналат экен. Сунуш берип койгондон кийин, меники туура деп турганда болбойт да. Кеңештим, антип минтип баягы. Анан кээ бирлери колдоду. Анан ошодон жана Дарийский ордер болуп калды. Бирок мен бийиктигин 25 метр кылайын дегем. 25 метр кылайын десем, бир күнү келсем эле 2 метр кесилип калыптыр. Да. Эмне болду? Жана автокран көтөрө албайт экен да, бою жетпейт экен. Бурда бар болчу да, жана гусак деп койчу муну. Гусыны эме автокран. Анан кийин анын баарын тиги ташталган кылып чыгарып, анан кийин тапкыла дедим. Тапкыла койгула, кайра күймөй барып кетебиз дедим. Анан Жамбылга чыгарманы жибербеди. Саатына $1000 дептир. Алып келесиңер на машине. Кайра на машине жеткизип. Аны ким көтөрөт, акча жок да. Жок, дело не это издевательство да. Шерменде да. Өзүбүздүн нерсени биз
Анан ошо бойдон калып калды ошондо. Андагы эмки көрсөтүүбүздө сиздин ошо Манас ордо, Манас атабыздын айкели момундай турса деген бир өзүңүздүн болжоп жүргөн планыңыз менен кайрадан бир көрөрмандар менен көрүшөлү. Кандай дейсиз? Жок, мындай. Жок, азыркысы жакшы эле. Болгону диаметри чыкпай калды да, ички болуп калды. Сырттан эме Ажыдар. облицовать этмекмин. Анан ажыдардын суйругу чубалып турмак да. Облицовать этилбей калды. Эптеп эле жасап берип койду. Кейип атам ошого чейин бирок майда чүйдө билерди. Айтсам шермен деп алабыз. Урматтуу. Кеван эмес. Баары бир неме мындай. Манас деп жүрөбүз. Манас ата деп жүрөбүз. Ошонун арбагы жар болсун. Мен көп сөз айта берсе көп сөз. Кадырман көрөрмандар, сиздер Айкөл студиясынын бүгүнкү чыгарылышынан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген архитектору, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, акын, публицист, коомдук ишмер Асылбек Солтобаев менен болгон чакан маегибизди көрдүңүздөр. Агайыбыздын Манас Чыңгыз, ырлар жана сүрөттөр деген сыясы бургай элек китеби бүгүн биздин колубузга келип тийди. Эгер бул китепке кимдер кызыккан боло турган болсо, биздин Манас улуттук академиясынын китепканасынан келип окуса болот. Ал эми дагы бир жаңы чыккан китеби бул орус тилиндеги биздин агайыбыздын эмгектеринин жыйнагы. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө жалпы жұрт аман туруңуздар.